Ассалому алейкум, ардактуу «Ош кабар» YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандоз болбондор! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кара Таш айылдык аймагынын Калинин айылынан салам айтабыз. Калининден Улук мырзадан бир келишкен бир чоң ат, аттын гиганты, күчтүүсү сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Улук мырза маалыматты берет, бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар, туугандар. Улук, ассалому алейкум! Аттын бир гиганты, бийиктесиң го, бүгүн кол жетеби сага? Кандайсыз, жакшыбы? Саламат, Ден иштер жакшыбы? Иштериңиз, бала чакаңыз качан? Кудайга шүгүр. Каналдарды жүргүзүп атат, ака. Секин эми элдин кызматында. Ака, сизде көз тийбесин. Аттын өтө пай пай дечүүсүнөн келип турган, Улук. Анда кыла турган адасы, ака, жалгыз кайт дейт. Кайт. Улук, мени кое бер дейт го. Мени кое бер, кое бер, мен жүгүрөйүн дейт да, Расул. Мынакей, ака, бул, Расул ака, бул боюнча маалымат берсем, минип чыкканда ат жаныбар ойнойт, ака, уйлайт. Ошон үчүн мына 1 километр жерден бастырып келдик да, Расул ака. Бийлеп, станцияга түшүп келди да, терлеп кетти, ака. Терлеген ошол. Терлеген себеби ошодон. Ошодон. Бул жаңы чыгып атабы, Улук? Жаңы чыгып атат, ака, бастырып элек. Багуудан чыкты. Багуудан жаңы чыкты ошондо. Багуудан чыгып, эми нормально таң ашырылды, ака. Эми баягыда Асып. Азыр эл ойлоп калышы мүмкүн, Улук, атты кыйнап койдуң деп. Жок, кыйнаганыбыз жок, ака. Аттын эмесине карап эле бастырылып атабы өзү. Эми атты ушундай токтотсоң, Улук, бир маалыматты жакшы жеткирип алайлы. Аттын эми жашы канчада, Улук? Жашы мынакей, Расул ака. Бул Европадан келген жылкы. Европанын жылкысы. Европанын жылкысы, мына астыга эми сайды, үстүгө сай элек. Астыны сайыптыр, э? Төрт жагыда, баягы чекеде төрттө кулун тиши бар, ака. Алдыда, үстүдө экиден кулун тиштери бар. Бою канча чыгат жаныбардын? 75ке өлчөп алышсың. 75ке өлчөп алат алган адам. Мына карасаңыздар. Жаны мойнунда экен, э? Ака. Вот жаны. Портер көрүнбөй калды го, портер. Портер көрүнбөй калды го. Казыктар таза. Ака, аттын ден соолугу зор. Кудай кааласа. Алладан, эми Алладан баягыда кылып. Жактарынан таппай. Баягындай мурдуларда чоң, баягындай күлүк эмеден экен, э? Карасаңыз, өтө чоң, ака. Кызылдап турат жаныбар. Баягы күлүк аттын таноосу чоң болот дейт, ака. Өтө казыктарында тегеретип, тортайлы сүрөт экен ат. Европа жылкысы ошондо. Документ кандай болду, Улук? Документини азыр, ака, машинада калып кетти, оны сүрөттөргө полный параметрлерини, түстөрүнү полный тартып чыгарасыз, Расул. Тартып чыгарабыз. Ооба. Документи менен ат издегендерге документ алдып атып чыгат экен да. Улук, ошол жерден секин бастырчы эми мындай чаткаяктарыны. Аттын үстүлөрү кандай? Ака, үстү. Ат жемге тойгонбу ошондо? Тойгон. Расул ака, бунун үстү 5-7, ака. 5-7 үстү. Үстүнө чыксаң болот, үстүң келбейт тегин. Жаныбар. Бирөөлөр да келип калыптыр. Ат эми улак көргөнбү, Улук? Улакты былтыр кышында така улактар көрсөтүп койгон экен ээси. Өткөзүп койгон. Өткөзүп. Кәмнеди буюр, кудай кааласа, деди, уят кылбайт деди. Эми биз дагы, ака, чоң акчага алып аткандан кийин, Расул ака, жакшы нерсе алабыз да. Карап. Карап, элге жакшы нерсе тартуулайлы деп. Бизден алган адам Күйгөсүн деп, э? Ошончо акчага риск кылгандан кийин. Мен аттарым, ака, Өзбекстан, Казакстан, Тажикстанда чоң маралар кылып жүрөт. Намыска жөнөп жүрөт. Баягы көп эле баардыгы дебейм го, ака. Эми кылгандар өтө чоң акчага сатылууда. Берилбейт азыр. Арадан чыгып атат. Арадан чыгып атат. Кече дагы мына Казакстандан Астанага бир ат саткан, Легенда деп. Легенда деген. Бул Легенда кече Казакстандын белгилүү улакчысы Курманбек деген балбар салым салыптыр. Салым салып, сразу мемеге чыкты. Улук, рахмат. Байланышка. Ат өтө чоң улакты салым салды, чоң салым салды. Рахматын айтты. Эми буга кайманатты кандай койдуң, кличканы? Кайманатыны Лексус деп коюп койгон ака. Кандай? Лексус. Лексус. Лексус кайманатындагы ат. Атты көп кыйнап эме кылбайлы го, эми жаңычылыктыр. Атка мээнет керек экен, э? Суутуш керек экен. Атты көрүп турасыздар. Атка кызыккандар Улук менен байланышасыздар. Улук, эми баасын канча коесуң аттын? Лексустун баасы канча? Лексустун баасын, ака, алышып турасыздар. Эми Лексус баягыдай арзан ат эмес ака. Эми жакшы ат кымбат болот, билесиз. Чоң акчага келди өзү. Мынакей, келишим бар экен да, демек, э? Мынакей, келишим бар экен Лексустун баасы. Эми номерлерди айтып өтсөң, мына буроолорун дагы көрүңүздөр. Жыйынды чачкидай го бул. Төп калган чоң ат экен. Кудай кааласа. Номерлерди айтып өтсөң эми, Улук. 996. +996. 777. 777 менен. 79. 80 80 79 номери менен байланышасыздар. Лексусту колдон чыгарбаңыздар. Саламатта калыңыздар.